Төмен бер, айдоочулук бөлүмү. Канай атың, Сизге ким уруксат берди деп? Ким уруксат берди эле? Эч ким? Эмне үчүн караңгылап жүрөсүз беги? Ал биз караңгылап аткан машиналарга тыюу салынган билесиз да? Үмөталиев жана Чокморов көчөлөрүнүн кесилишинде айнектери караңгылатылган Toyota East унаасы токтоп тургандыгын күбөлөр байкап, жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо бөлүгүнүн кызматкерлерине кабарлашкан. Жол сакчылар келген маалда East'тин жанында 4-5 жаш жигиттер тегеректеп турушуптур. Алардын бири айдоочусу болорун жана терезелери күңүрттөлүп, атайын жарык берүүчү жабдыктар орнотулган унаа атасынын жумушуна байланыштуу кооздолгонун айтып берет. А эмнеге салып алдыңыз беги? У него просто отец в органах работает. И по службе выдается что-нибудь. Атасы орган иштегендер боло берет экен, Я не знаю, но так он делает. Это больше вы разбираетесь. Toyota East. А когда машина в движении не находится, разве можно снимать тонировку? Конечно. Мы же движение не осуществляли же. Просто надо было бы сказать, не моя машина. Gelsene benim yakın. Так, Ким, қандай? Түсір айнектерін бұл дейін. Серийскі. Ноль восемь. Стань қойып ішемін. Пауса, ата бұшан қойсын. Бұтан бұяттың өз өй? Башта. Сөрсін. Алло, алды. Алло, ата. Ешке шықсасын, енді үйдің алдында айлер келіп қалыпты. Рядом алдында. Болың тезірек. Öyle bekle. Жаңа эле чаптаган окшойсуз эми, не? О, дос тексереле. Үйдің алдында мына айлер келіп қалыпты. Рядом алдында мына үйдің алдында. А? Ертерекке бұл замовчені атқой. Атыңыз кім? Нурлан. Нурлан дейді. Жаш еле айтын еткен. Ол эми. Я. Респейсің. Кана, біз сайтшы. Сайдың. Сайылган жокму аркаш? Не работает. Проверь. Он не работает. Действительно. Бул эмне болчу өзү? Жол сакчылары айдоочунун мыйзамга каршы келген пленкаларын ордунан сыйрышып, көк кызыл өңдө жарык берүүчү жабдыгын түзүлгөн актын негизинде өздөрүнө өткөрүп алышты. Toyota East, мамлекеттин нөмери 01KG896 Оз нөмери. Айнектерин караңгылаткан. Оны стробоскопто тагып алган экен, лабойдачы. Айнектерин уже маместе чечтик, протокол түзүп бердим. И акты составлять этип, уже изымать этип койдум. Стробоскопу. Ошол мыйзам чегинде чара көрдүк. 228 берененин 4 бөлүгү менен айып салдык. 2000 сом. 2000 сом. Автомашина Toyota East'in тонированный машинаны изимет эткенбиз. Стробоскопун иштебейт деп бизге 866 текшерген учурда бизге иштебейт деп койду. Көрсө иштейт экен, как положено. Бул канча положенияда иштейт болуп экен? Көйлө положенияда иштейт экен, көрдүңүздөрбү?
Мындай нерсени тагып ушуга тыгып салынган. Мындай нерсеге тыюу салынган только ушу патрульный машиналарда болот да. 700. Отасы 700. Все. Деме эмеге кеттик тиги. Красный ора, токтоп койсуң бе? О, чыкпайдым. Уралы бир жакка. Siz кандай койке? Это обострон. А вы это больше нет? Сюда вот перепарковать здесь. 2 метра проехать. Хотели перепарковать. Вот сюда я хотел перепарковать. Вот здесь встал, вы хотели объехать. Вот, остановитесь. Я просто хотел с той стороны заехать. Toyota Истин айдоочусун жазага тартып Москва көчөсүнө чыга берерде эле жолдун карама-каршы багыты менен келаткан Nissan March'тын айдоочусу токтотулду. Одно дело, что я вот туда поехал, я вот сюда хотел. Мына автомашина Nissan March по улица Московский көчөсүнөн карама-каршы келаткандан токтотулуп, административный протокол жазып бердик. Кыргыз Республикасынын административный кодексинин 235-беренесинин 1-бөлүгү менен айып салдык. На место банктын карточкасы бар экен. Биздин өзүбүздүн пост терминал менен штрафын сразу төлөдүк. Алла атабыз. Канча айып төлөдү? 1000 сом айып төлөдүбүз. Мына статья 235 1-бөлүгү менен 1000 сом. Вот. Lift S ишканасына таандык кызматтык унаанын айдоочусуна карата административдик протокол түзүлүп, айып пулу банктык карточка аркылуу өкмөттүн казынасына түшүртүлдү. Что? Клиенттин өзүнө бересиз. И вот здесь протокол. Расписаться. Я уже расписал. Сразу оплата. Здесь и здесь. И вот здесь. Тренировка был где? Тренировка, да? Боковой. Боковой стекло, да? Ал эми бул Toyota Camry'нин айдоочусу капталкы терезелери караңгылатылгандыгы үчүн токтотулган. Айтымында айдоочусу унааны жакында эле сатып алып, мыйзамга каршы келген жасалгасын чечип салууга колу барбаптыр. Мен сатып алганымда бек атайын кылган эмес. Процент азыраак эле окшойт дейм. Бирок болбойт да вообще. Жок, алганыма 1 ай болду элек. Я нормально все роблю. Тоже, да? Скажи, Жок, беретін жоқ. Сатып алғанмын да ошондо. Инспекторлор Camry'нин терезелерин тазалап бүткүчөктү унаасынын төбөсүнө кошумча жарык орнотулган Toyota жол тандабасы токтотулуп, документтерин текшерүүгө алышты.
Бул каяка барат? Штрафсайга барат. Документтери 28-чи часть 1 менен бир оборудование люстра боюнча ошо чара көрүп атабыз. Ошол мезгилинен штрафсайга барабыз. эмени айтып кой. Разрешениеси бар деп айтып кой, бирестен. Свидетельство регистрациянын немесинде разрешениеси бар экен. Бирок бул жарактуу эмес. мыйзамдуу эмес, э? Сизде уруксат кагазы бар беле бияка, э? Ошол боюнча айтып койсоңуз, каяктан алдыңыз эле уруксат кагазычы? Могу кошумча жарыктандыруу койдугун боюнчачы. ГАИден эле алганбыз го, канча жыл болду? 5 жылдан өтүп кетти го. Азыр эми кайра жараксыз деп атат ал уруксат. Эми азыр эми кайта жараксыз деп атат. Эми муну качан жакында чыгарыша коюп, эч кимге эчтеке деп айтпай туруп эле сразу ГАИге деген стоянка деген туура эмес го деп. ГАИден берди эле же каттоо кызматынанбы? ГРСден бердиби? ГРСден алганбыз убактында машинаны алганда. Алдына артына тең, э? Көбүнчө каяка колдоносуз буларды сиз? Тоодо. Тоого чыкканда. Экспедицияларга көп барабыз ошого. Туристтерди ташыйсызбы? Туристтер менен. Иштетип берсеңиз, иштетип. Үстүн иштетип койсоңуз. Айдоочу айтымында транспорт каражатын каттоо жөнүндө көлүгүнө орноштурулган кошумча жарыктар үчүн уруксаат мөөрүн бастырган. Бирок жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо бөлүгүнүн кызматкерлери мөөрдү негизсиз басып бергендигин айтып, жол тандабасты айып төлөөчү жайга алып барып токтотушту.